Номер 9-. Өзгөн району көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Гүлпери Токтомуратова, балдар бакчасынын директору. Экинчи, Ултай Абжапарова, балдар бакчасынын директору. Үчүнчү, Ыргал Кадыралиева, Жогорку Кеңештин бешинчи чакырылышынын экс депутаты. Төртүнчү, Данияр Төлөнов, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Бешинчи, Кубанычбек Кантөрөев, пенсионер. Алтынчы, Байыш Жумаев, жеке ишкер. Жетинчи, Ташкан Батырова, мугалим. Сегизинчи, Гүлмира Турдубаева, мугалим. Тогузунчу, Жылдыз Эгембердиева, дарыгер. 10-, Чыңгыз Талипов, убактылуу иштебейт. 11-, Жылдызкан Кадырова, адвокат. 12-, Жеңишбек Абитов, ИИМдин ардагери. 13-, Кылычбек Акаев, жеке ишкер. 14-, Акылбек Нурсултан, убактылуу иштебейт. 15-, Гүлнархан Эркинбаева, прокуратура кызматкери. 16-, Даутахунов Сардарбек, мугалим. 17-, Сыймыкбек Нурумбетов, Каржы министрлигинин кызматкери. 18-, Боронбай Умарбеков, Ош электр тармактары ишканасынын кызматкери. 19-, Эрнст Толтоев, убактылуу иштебейт. 20-, Азамжан Жалилов, Өзгөн шаардык кеңешинин төрагасы. 21-, Нурланбек Сайыпбаев, айыл өкмөт башчысы. Номер 9-. Шайлоо округу борбору Өзгөн шаары, Өзгөн райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 122 779. Чек аралары: Кара Суу районунун Сабай, Ынтымак айыл аймактары толугу менен, Өзгөн районунун Кызыл Октябрь, Куршап, Жалпак Таш, Кароол, Дөң Булак айыл аймактары, Өзгөн шаары.